Ассалам алейкум, урматтуу Талас шаарынын жергиликтүү тургундары! Кутман күнүңүздөр менен! Талас шаары, тагыраак дареги Горький менен кирип келгенде, Узакбаев көчөсү 84 дарегинде жайгашкан ушул кычыраган там мыкты шарттар менен сатыкка чыгып жатат, туугандар. Бул тарабынан Крупская көчөсү, жаңы асфальт басылган көчө, инфраструктурасы мыкты жерде жайгашкан. Номер 5, номер 4, номер 3 деген эле бүт жакка жакын, мыкты локацияда жайгашкан. Мына, туугандар, кирип келгенде эле эшигинин алды ушундай жакшы навес менен жабылган, эшигинин алдынын баардыгы таза. Жалпы аянты 6 сотикте жайгашкан ушул үй, туугандар. Өзүңүздөр көргөндөй, кыш кызын кургак, суудан, баардыгынан кургак. Кудай буюрса, үйгө кирдик, үйдүн ичин тартып берели силерге. Бул жер холл, кире бериш. Бул жерде бүт эмеректердин баардыгы коюлган. Бул жерде дагы бронированный дополнительный эшик бар. Мына, кирип келгенде эле бул жерде холл, холлдон үйдүн ар тарабына тарай турган эшиктер жайгашкан. Үйдүн ичинен баштайлы. Үйдүн ичин байкап атабыз, туугандар. Мыкты ремонттор менен, акыркы үлгүдөгү эшиктердин баардыгы жакшы өңдөгү, түстөгү салынган экен. Мына, өзүңүздөр көргөндөй, ар бир комната өзүнчө дизайн менен, обой, евроремонт, бүт баардыгы менен салынган экен. Бул жерде өзүнчө бир комната, уктоочу бөлмө деле кылса болот, детский комната да кылса болот. Үйдүн баардыгы жарык, отоплениянын баардыгы киргизилген. Бул тарабында ушундай дагы бир спальный комната экен. Спальныйга аябай ичи кенен, жарык жана ар бир комната индивидуально жакшы ремонту менен жасалган экен, свежий ремонт экен. Паркеттерден бери бүт баардыгы өзүнүн вкусу менен тандалган, жакшы, мыкты сапаттагы комнаталар экен, туугандар. Бул тарапта дагы бир спальный бар экен. Өзүңүздөр көргөндөй, баардык эмеректердин баары коюлган. Үйдүн ээлери айтат, эгер баасы келишсе, толук түрдө бүт эмеректердин баардыгын таштап кетебиз дейт, туугандар. Бул тарабында зал. Залдын ичинде көрүп атабыз: натяжной потолок, софит, обой, паркет. Азыркы 21-кылымдын талабына ылайык бүт шарттардын баардыгы жасалган экен. Үйдө лишний эч нерсе жок. Мына, өзүңүздөр көргөндөй, таза, тыкан, жакшы сапатта жасалган экен ремонттун баардыгы. Үйдүн ички жагын тартып бердим. Бул тарабында дагы өзүнчө чоң зал бар экен. Үйдө эки зал бар экен, туугандар. Төркү тамдын төрүндө дагы бир зал, бул тарапта дагы ушундай бир зал бар экен. Ар бир залда ушундай кымбат баалуу эмеректер бар экен, мебелдер. Ушунун баардыгын ушул үйдүн баасына ылайыктап койгон экен, туугандар. Баасын көрдүңүздөр, баасы деле өтө кымбат эмес, базар баасы. Мына, өзүңүздөр көрүп тургандай, ичинин баардыгы обой, пластиковый айнек, отопление. Мен айтпасам деле өзүңүздөр көрүп турасыздар, туугандар. Бул жакта залдан чыккандан кийин бул тарабы кухня экен. Кухнянын ичи дагы жакшы ремонттолгон экен. Ар бир дубалдын өңү өзүнчө дизайн менен, обойлору тандалган экен. Бул жерге оголо көп киши батат, коноктор келсе дагы отурганга ичи кеңири экен. Бул тарабында өзүнчө бөлмөдө тамак жасоочу жана үйдөгү техникалар, холодильниктер жана башка баардык нерселер бар экен. Бул тараптан санузел тарапка чыгып кетебиз. Өзүңүздөр көргөндөй, бул жерде отопление да бар экен, топка. От менен да жаксаңыздар болот жана электричество менен дагы жылытсаңыздар болот. Бул тарабы душевой кабина, ысык суу, муздак суу, стиральная машина, бойлер жана үйдүн ичинде кышында эшикке чыкпай тургандай туалет бар экен, туугандар. Бул тарабында дагы ушундай чакан бөлүмү бар экен. Бул жерге үйгө керектелүүчү нерселер тура турган өзүнчө бөлмө экен. Экрандан алыстабайбыз, мен сиздерге тамдын сыртын дагы тартып берейин, туугандар. Мына, бул жагы чакан огород. Огороддун үстүндө алма бак, анча мынча өсүмдүктөр бар экен, туугандар, жаңы отургузулган алмалар. Жана бул тарабында очокканасы да бар. Азыр очокканасын да тартып берем сиздерге. Тамдын ээсинин номери 709 15 09 68, 0500 60 68 15 номерине чалып кабарлашсаңыздар болот, туугандар. Мына, бул тарабында дагы очокканасы. Очокканасынын баардыгы жаңы салынган, үч казан. Орундуу ушундай очоккана, туугандар. Видеого лайк басканды унутпайбыз, туугандар. Видеону бөлүшөбүз жана кимге бул үй жакса, сөзсүз түрдө чалыңыздар. Эмки чыгарылышка чейин сак саламатта болуңуздар.